Түрмөдөн тирүү чыкпайт, камактагы Крым Тәуелдүн өмүрүнө кабатыр болгон жакындары каршылык акциясын уюштурушту. Жер сатам деп миң деген долларларды жеп кеткен Камчы Гүлбаевтин дагы бир бабасы кармалды. Акча уурдап Мадагаскарга чейин качкан дагы бир шектүү колго түшүрүлдү. Мамлекетке 23 миллион доллар зыян алып келген. Сат-саттын аркасы кет-кет. Азимбек Бекназаров Жапаров менен Ташиевке катуу сөздөрүн айтты. Ушул жана башка жаңылыктар менен бүгүн эфирде мен Наргиз Айсекова, саламатсыздарбы? Крым чөйрөдө кайрадан түшүнүксүз жагдай жаралды. Дегеним Сакал Каймана аты менен таанымал Крым Төбөл Улан Токтосунов нарындагы түрмөдөн Бишкектеги СИЗО 1'ге которулат. Бирок Крым Төбөлдүн туугандары жана адвокаты бул чечимге каршы чыгышты. Айтымдарында Улан Токтосунов СИЗО 1'де жок кылынган Дөө Чыңгыздын тагдырын кайталап калышы мүмкүн. Мага телефон чалып, мен жактап жаткан Токтосунов Уландын камерасына бет капчан куралдуу спецназ кирип келгенин айтышып, мекеменин кызматкерлери ал номер 21-чи мекемеге которулуп жатканын билдиришти. Ошол эле маалда чалган адам мага Токтосуновту 2022 жылдын июнь айында СИЗО 1'дин камерасында өлтүрүлгөн атактуу Жумагулов Чыңгыздын тагдыры күтүп жатканын түз айтты. Маектешим тактагандай, Токтосуновту Бишкектеги номер 21-чи мекемеге которгондо анын бардык тарапташтарын башка колония ларга чачыратып жиберишкен. Тагырагы азыр анын колдоосу жок калды. Улан Токтосуновтун туугандары жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын маңдайына келишип, бийликке кайрылып жардам сурашты. Болуп өткөн кадимки это кимге коёбуз? Вот ошону Чыңгызды, Дөө Чыңгызды алып келиптир, бул жерден талкалашкан. Биз дал ушундай участие болуп кетеби деп коркуп атабыз. Биз ошо бир туугандын мындай биз суранып турганда кылбай туруп, бул күнү кылып аткан жумушка биз ишене албай атабыз. Но все-таки надеемся, что жакшы справедливо болот болуш керек деп. Камчы Кыдыршаевич, Садыр Мургажевич, биз сиздердин көзөмөлүңүздөрдө болотко ишенебиз. Биз бийликтин тазалыгына ишенебиз. Менин 3 жылдан бери мынакей этого өзүн кылмыш жазасын өтөп келди. Эми нарында гана өтөсүн биз суранабыз. Бул номерге бирге неожиданно которулганы бизди тынчтандырып жатат. Мунун артында кооптуу нерсе бар деп мен ойлойм. Крым Төбөлдүн апасы дагы кайрылуу жасап, азыр баласынын абалы тууралуу маалыматы жок экенин айтып, көзүнө жаш алып баласын нарындагы абакта калтырууну өтүндү. Токтосун Улантын апасы болом. Балам канча жылдан бери нарында өзүнүн мөөнөтүн өтөп жаткан. Ушул биз бүгүн эртең менен тең уктуп, аны биякча кутап жаткан экен. Бизге 2-3 күн мурун айтып, кичине ушундай кылышкан жок, эртең менен эрте кирип эле ага кирип ушундай которуласың деген сөздү айтышкан экен. Эми биз аны менен кабарлаша албай атабыз. Эч кандай алар жолго чыкты, каяка алып келди биле албай жатабыз. Биз бул жерде чогулуп тургандар Уландын бир туугандары, эч кандай мындай бөлөк бүтүн киши жок. Биз баардык иштеген ошо баламдын коопсуздугунан биз коркуп ушул жерден баарыбызды ыйлап чуктап турабыз. Бул жерден мен бийликтен суранат элем, урматтуу президенти Садыр Мурзоевичтен, Камчыбек Кыдыршаевичтен суранат элем, ушу баламдын коопсуздугун бир карап, ушу балам ошол мөөнөтүн ошол жерден эле аягына чейин ушул жерден өтөсүн. Эске салсак, 2015 жылы Сакал Каймана аты менен белгилүү Токтосунов кылмыштуу топтун мүчөсү Дамир Сапарбековдун өлүмүнө байланыштуу эл аралык издөөгө алынган. Кийин ал Түркиядан келгенде камакка алынып, 2016 жылы 17 жылга эркинен ажыратылган. Өз кезегинде жаза аткаруу кызматы эч кандай коркунуч жок экенин, Крым Төбөлдүн өмүрүнө эч ким кол салбастыгын айтыптыр. Бирок Токтосуновдун бир туугандары болбой эле шек санашууда. Анткени туура бир жыл мурун 30 июлда Дөө Чыңгыз деген каймана ат менен таанылган Чыңгыз Жумагуловту Бишкектеги СИЗО 1'ден камералашы кекиртегин кесип салган. Над каждым человеком как бы есть чаша, в которую по капле накапливаются все те несправедливости, которые человек совершает. И может произойти так, что эта чаша переполнится. И тогда все это зло выливается на него.
Ал арада Бостеринин көзөмөлдөөчүсү Майрамбек Мусадаров кармалды, каймана аты Макинтош. УКМКнын маалыматы боюнча ал Камчы Гөлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун активдүү мүчөсү. Ал алдамчылык беренесинин негизинде колго түшүрүлгөн. УКМК Шектүү Чолпон Ата шаарындагы ипподромдун жанынан жер тилкесин берем деп бир жарандын ишенимине кирип, анын 5000 долларын жана Audi S4 автоунасын тартып алганын кабарлады. УКМК Шектүү ал жер тилкесин Гөлбаевка өткөрүп бергенин дагы билдирди. Бирок акыркысы жогоруда көрсөтүлгөн жер тилкесин Асанбекке өткөрүп берген. Логикага таянсак, анда азыр Коля кармалышы керекпи? Болбосо Крым төбөл Камчы Гөлбаевке козголгон соңку кылмыш иши 2021 жылы эле кыскарган, бирок ал жакында эле белгилүү болду. Сейчас конкретно укрыли расправил. Кыргызстандан 23 миллион доллар чыгарып кеткен дагы бир кылмышкер кармалды. Болгондо дагы Мадагаскардан колго түшүрүлгөн. Ички иштер министрлигинин маалыматына караганда 1983 жылы туулган Шектүү банк кызматкерлери менен биригип алып, Кыргызстандан мыйзамсыз түрдө 23 миллион доллар чыгарып кетишкен. Кылмыштуу топтун курамында 4 адам болгон. У них было все, о чем можно мечтать. Нет, лучше быть уже не может. Пока они не захотели выйти в город. Криминал жана кылмышкерлерден башка жаңылыктарга токтой турган болсок, Кемпирабад иши боюнча камактагы Азимбек Бекназаров кеч болсо дагы 4 пансионаттын жери 49 жылга өзбектерге берилип жатышы боюнча бийликке карылып, катуусун айтты. Садыр иним 2022 жылдын май айында Жогорку Кеңеште үзөңгү куш маселелери каралып жатканда Ысык Көлдүк депутат Бейшенбек Акунов президент Акаевка тике карап, Аскар Акаевич, үзөңгү кушту Кытайга берип коюп, Кыргызстандагы антипасып жүрөсүз. Балдарыңыз, тукумуңуз жер саткычтын тукуму аталгандан коркпойсузбу деп суроо бергенде Акаев кызаңдап чычалап, Бейшенбек Акунович, сиз менин балдарымдын тагдырынан кам санабай эле коюңуз деди эле. Мына бүгүн кыргыз элинин жер сууларын, кең байлыктарын жалган айтышып сатышкан Акаев Бакиевтер балдар үй бүлөсү менен кайда жүрүшөт? Жер суунун элдин кусуру урган жок баларды. Сиздер Ташиев экөөңөр Акаев Бакиевтен ашып кеттиңер. Эми бүгүнкү күндүн эмес, эртеңки кызматтан кеткенден кийинки тагдыр эмне болорун ойлонгула. Мен сиздерге Акаев Бакиев тагдырын каалабайм. Бирок сиздердин алдамчылык, күнүмдүк, өзүм билемдик, зөөкүрлүк саясатыңар Кыргызстандын ичинде эле эмес, тышында да ачык билинип калды. Кыргызстандын элин 3 жылга чукул алдап келе жатасыздар. 1-2-3 алдаса алданса болот, бирок түбөлүк алдоо алдануу мүмкүн эмес. Эл ойлонуп жатат, ойгонуп жатат. Сат, саттын артынан кет, кет келерин эсиңерге салам. Жерлердин узак жылга чет өлкөлөргө ижарага берилиши боюнча убагында Ибрагим Жунусов дагы катуу айткан эле. 49 жылга берсек бизди калат деп атасыз, урматтуу төрага. 49 жылга бергенден кийин, 49 жылга эмес, 9 жылга берсеңиз дагы кийин ала албайсыз бул нерсени. Мана Совет Абадты 25 жылга бергенбиз, Совет Абадты. Мен ошол жерде жашаймын. Ошол жерде Карабагыш деген кыргыздын айылы калып кетти. Совет Абадка курулган зданиялар Кыргызстанга, мурдагы ошо Кыргызстанда турганда 25 жылга берилгендигине, бүткөндүгүнө 20 жыл болду. Бир сотик эмес, 1 метр жерин бүгүнкү күндө ала албайбыз. Алганга күчүбүз жетпейт. Шахимарданды карап көрүңүз. Шахимардан кандай сонун жер? Мына туристический база кура турган жер. Шахимарданды бергенге канча жылга бергенин эч ким билбейт. Шахимардандын бир челегин азыр күндө ала албайбыз. А биз айтып атабыз, 49 жылга берели, 49 жыл биздики болот. Эч качан биздики болбойт. Сиз бир эле жылга бериңиз, бир жылдан кийин дагы биздики болбойт. Себеби биз күчсүз мамлекет болуп турабыз. А бай мамлекет бизди бүгүнкү күндө командовать этип атат. Биз ага өзүбүз уруксат берип, башыбызды ийип отурабыз. Мына жөнөкөй эле мисал алып көрүңүз. Кошунаңыз бай болсо, жөнөкөй эле үйдө кошунаңыз менен сиз жашасаңыз, кошунаңыз бүгүн сиздин үйүңүздүн ичине кечирип коюңуз, улуу сөздө уят жок, туалетин курса, ушу туалет ушул жерде туруп турсун, жер сеники, туалет меники десе, биз макул болобузбу? Эч качан макул болбойбуз. А бүгүнкү күндө биз хоп майли деп көкүрөбүздү коюп туруп өткөрүп бергенге макул болуп отурабыз. Мындай сөздөрдү депутат болуп турганда Садыр Жапаров деле айткан. Көрсө саясатчылардын сөздөрү убакыт өткөн сайын өзгөрүп турат экен да. Ал арада кыргыз-казак чек арасындагы кырдаал өзгөрө элек. Тескерисинче тыгынга кептелген уналардын саны арбыды. Бүгүнкү күндө ал жакта 500 фура топтолгону айтылат.
Анын үстүнө кең булуң автожол өткөрүү жайында дагы тыгындар башталган. Эгер ак тилек автожол өткөрүү жайынын алдында 493 унаа турса, кең булуң автожол өтмөгүнүн жанына 146 автоунаа топтолгон. Күн мурун ак тилек автожол көзөмөл өткөрүү жайынын алдында жардам көрсөтүү жай катары чатырлар тигилген. Ал жактарда айдоочуларга жана жүк ташуучуларга зарыл болгон медициналык жардамдар көрсөтүлүп, ошондой эле ысык тамак уюштурулган. Казак бийлиги болсо чек арадагы тыгындар боюнча комментарий берип, анын сууга эч кандай тиешеси жок экенин, учурда чек араларда атайын баңгизатка карата текшерүүлөр күчөтүлгөнүн билдиришкен. Ал ортодо Казакстандын 6 районунда суу тартыштыгынан улам өзгөчө кырдаал жарыяланды. Жабыр тарткан фермерлерге Казак өкмөтүнүн резервинен каражат бөлүү каралып жатканы айтылат. Сугат суунун тартыштыгынан жана өтө ысык аба ырайынан улам Казакстанда бул жылы түшүм 25-30% аз болору күтүлүүдө. Быйылкы жайда Жамбыл облусунун 5 районунда суу тартыш болуп, катуу ысыктан улам айдоо аянттары кургап кеткен. Жамбыл облусу суунун 80% Кыргызстандан алат. Бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктар мына ушулар болду. Көрүшкөнчө.